Ассалому алейкум, Араван автосалону YouTube каналынын катталуучулары! Сиздер менен мен, Садыр. Кайрадан бир сиздер үчүн бир видео обзор кылып берейин дедим. Ушу биздин автосалондогу бүт унаалардын ценаларыны, анан состоянияларыны бир чекеден сиздерге көрсөтүп, бул жакта мына дискалар бар, булар деле бир сыйра обзорун көрсөтүп берейин дедим. Бүгүн 05.05.2025, аябай сонун дата. Кыскасы, бизде мына ушундай дискалар да бар сатууда. 15 дискалар, зимний баллондорду экен. Баасы 15 миң сом, түшүп беребиз. Баягы жарылган жерлери жок, состояниясы жакшы. Бул Nexia, Getz, дагы кандай Fit унааларына түшөт. Анан бул жакта мындай дискалар деле бар. Ласеттиники, бул деле бир комплект, бирок дөңгөлөктөрү уже чарчап калыптыр. Бул 13 миң сом. Анан бул жакта Nexia'нын немелери бар, дискалары, өзүнүн заводской дискалары. Анан бул жакта 16 ушундай дискаларыбыз деле бар. 16, бул кандай машинага түшөт экен, билбейм. Баллондордун абалы жакшы. Бул 30 миң сом ушу диска баллону менен. Анан бул жакта Мерстин ушундай дискалары деле бар. Бир комплект ушу төртөө. Мунун баасы 13 миң сом. Аз маз өтүп беребиз. Анан бул жакта зимний мына чоң баллондор деле бар. Мына 245ке 70 R17. Эми сиздерге чеккеден унааларыбыздын обзорун көрсөтүп өтөйүн. Бизде мына Матизден баштайлык, эң эле бюджетный. Ушул Матизибиздин жылы 2009, объему 0,8, ушундай кара цветтө, үстүндө багажниги менен, лобовойунда трещинасы жок. Машинанын абалы средний, дөңгөлөктөрү мына көрүнүп турат. Всесезонка дөңгөлөктөр басылган, дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы. Салонун жагын көрсөтсөк, салону ушундай, сиденьялар тытылып калыптыр. Канча экен? 132 миң пробег баскан. Машинанын абалы средний, баасы 170 миң сом, 170 миң сом. Болор жерин айтып коеюн, 160 миң сомго берип берет. Болор баасы 160, 150гө берилбеди. Кимге ушул Матиз кызык болсо, салонго келсеңиздер боло берет, жигиттер. Кийинки унаабыз дагы бул жакта Матиз, бул деле. Бунун жылы 2010, объему 0,8, мотор, коробкасы жакшы, кузову деле средний абалда. Бунун баасы 190 миң сом, аз маз кеми болот. Реальный ала турган клиенттерге бунун деле ценасын аз маз өтүп беребиз. Бул жакта мына Kia Morning бар, 2018, бензин, 750 миң сом, кеми болот. Ээсинин байланыш номери мына бул жакта турат, мына 554 менен 55 00 46. Бул Kia Morning базарда турат болчу, азыр Жапалак унаа базары жабык болгондуктан, биздин салонго алып келип койду буну. Салондо турат, бирок машина таза абалда, документ жагы так, сразу өткөрүп беребиз. Алды аркасы таза, өзүнүн заводской титан дискасында, дөңгөлөктөрүнүн абалы деле өтө сонун. Анан бюджетный Нексия карап жүргөндөр болсо, 125 миң сом, жылы 2007, 1,5 простой мотордо, капотунда ушундай жерлери бар экен, шпаклевка жеген жерлери бар, дөңгөлөктөрү средний. Мына бул крыласы шпаклевка болгон экен. Эми машинасы баасына жарашар. Салон жагы полный электропакет, гидравлика каралган, средний. Бул деле арзан бюджетный машина карап жүргөндөргө. Анан состояниясы жакшыраак Нексия издеп жүргөндөр болсо, 220 миң сомго ушул Нексия сатууда. Жылы 2009, 1,6 донс мотордо. Машинанын абалы жакшы, буюрса, мына бүт баары жогу жакшы. Мындайча айтканда, машинаны бир сыйра освежить кылып, каратып койгон. Бул жакта бизде Эпика деген унаабыз бар. Год выпуска 2007, эки объемдо, бензин, автомат коробка, 490 миң сом кыргыз учетунда. Машина бирок жакшы абалда. Реальный ала турган клиенттерге жакшы өтүп беребиз. Обмен Матиз автомат коробкага доплата кылып берсе деле, сүйлөшө беребиз. Портер карап жүргөн туугандарыбыз үчүн Портер 1, жылы 2002. Портер мына ушундай ак цветте, документ жагы өтөт, мотор, коробкасы жакшы. Ээсинин айтымында, дөңгөлөктөрүнүн абалы жакшы, средний. Кыскасы, бул жакта кузовунда ушундай урулган сурулган жерлери бар экен, анча мынча мындай жерлери. Баасы 700 миң сом, соодалашуу жолу бар. Бул жакта Honda CR-V автоунаабыз бар сатууда. Honda CR-V, жылы 2002, объему 2, бензин, автомат коробка, левый руль. Баасы 780 000 болчу, азыр 680 000 сомго түшүрүп койдук, дагы аз маз өтүп беребиз. Люк каралган, машинанын абалы жакшы, туугандар. Корейский унаабыздан мына Соната New Rise сатууда, жылы 2017, эки газ. Буну баасы 9800 АКШ доллары, соодалашуу жолу бар. Аз маз, бирок көп эмес, аз маз өтүп беребиз. Өтө срочный ценасы 9800, 314 000 пробег баскан машина, абалы өтө сонун, вложениясы жок, буюрса даяр, химчистка, полировка, кыскасы, полный каралган. Бул жакта бир объем Матизибиз сатууда, жылы 2007. Машинанын абалын көрүп турасыздар, өтө сонун абалда. Могу баллонуну эсепке албаган, ана көргүлө, баллону ушундай шишка болуп калыптыр мындай жери, ушу баллонду алмаштырып коюш керек. Кыскасы, бунун баасы 270 000 сом, соодалашуу жолу болот, бир объем Матиз карап жүргөндөр болсо. Анан бул жакта эң арзан унаабыз Шоха. Сел и поехал, короче, зато не пешком дегендей. Мунун баасы 60 000 сом, туугандар, 60 000 сом, аз маз өтүп беребиз. Ушундай порогторунда ушундай жерлери бар эми, бирок эки жакка минип коем дегендерге, бул поля моляга минип коем дегендерге 60 000 сомго алып кетип калсаңыздар болот. Бул жакта мына 124 поддержка автоунаабыз бар, жылы 87, объему эки, бензин, 135 000 сом, аз маз соодалашуу жолу бар, 135 000 сом. Эми дагы бир корейский унаабыз бар. Эжелерибиз, карындаштарыбыз, аял кишилерге мындай совпадать этет машина. Цвети кызыл, жылы 2018, из Кореи дейт. 554 менен 55 00 46 ээсинин номери. Мына бизде эгер аял кишилерде карап жүргөн болсо, мына сиздерге ушундай сонун Тиволи деп коет, азыркы күндө аябай ходовой машиналардан. Салон жагы бүт пакет, кыскасы, машина бирок идеал, эми кандай десем, завод эмес, бирок мына салонун көргүлө, состояниясы мына полный электропакет, мультируль, задний камера, автомат коробка, полосодержатель дегендей, подогревтери бар. Кыскасы, өтө сонун абалда машина, полный химчистка, полировка кылынган машина, состояниясы өтө сонун. 11 000 АКШ долларга коюлду, бунун деле соодалашуу жолу бар, 11 000 АКШ доллары. Бул жакта мына Соната New Rise, бул деле 2017, бензин. Бул бензин, нар жакта газыбыз бар, бул жакта бензини деле бар. Мунун баасы 12,5 миң АКШ доллары, соодалашуу жолу бар. Мунун деле номери 554 менен 55 00 46. Ак цветте машина, не такси, бул не такси. Жүз канча, 120 000 тияк биягында пробег. Бул жакта Джентра автоунаабыз бар. Джентра, жылы 2014, объему 1,5, газ, бензин. Ушундай мерсовый титановый дискалардан коюп койгон. Машинанын абалы орто, газ, бензин. Баасы 470 000 сом, соодалашуу жолу бар. Эми, туугандар, бул жакта Тиколорубуз бар экен. Мына Тико, могу тыпылдаган Тикобуз 125 000 сом коюлду, жылы 98, 08. Мына машина бир сыйра освежить болгон, состояниясы бирок ортодон жогору. Мунун баасы 115 000 сом. Бул деле люк бар экен. Машинанын состояниясы бул деле орто, а бул ортодон жогору. Ушу эки Тикобуз, бунусунун баасы 125 000, бунун баасы 115 000. Кыскасы, баардык автоунааларды сиздерге бир сыйра мына обзор кылып көргөздүм. Бизде пока ушундай машинелерибиз бар. Кимге кайсы унаа кызык болсо, мен өзүм жеке номеримди айтып өтөйүн: 997 менен 95 19 95 өзүмдүн номерим. Кимге кандай машина кызык болсо, ошол номерлерге чалып, полный информация алсаңыздар болот. Анан крышаң каяка кетти дегендер болсо, кечээ шамал болду бизде Араванда аябай катуу. Ошондо ушул крышабыздагы бүт бул салкындатып турган немелер учуп кетти. Буюрса, жакында бул жерди же туника менен, же кайра ошондой неме менен жаап коебуз, иншалла. Ошол эгер сиздерде унааларыңыз болсо, сатыш керек болсо же реклама кылыш керек болсо, биз ар дайым ушул жерде болобуз. Келип, биздин кызматтардан пайдаланып кетсеңиздер болот. Сиздер менен Садыр. Ассалам алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.